namı verilir. Саламатсыз. Искак Разакович, машина гаражга кетиптир. Айттырдым. Азыр Хорошо. А где ваша машина? Вот стоит. Поедем на вашей. Водитель келсе үйдө телефон чалсын. Бул Москвадан келген текшерүүчү. Разаковдун сунушу менен текшерүүчү азыр анын үйүнө барат. Ошол учурда Союздук республикалар ичинде биргелешкен кылмыш иштеринин бети ачылып, күнөөкөрлөр кармалып жаткан. Бул чуулгандуу окуяга катыштыгы бар деп, укук коргоо органдары Фрунзедеги октябрдын 40 жылдыгы менен Аламүдүндөгү трикотаж токуу фабрикасынын жетекчилери баш болгон 32 адамга кылмыш ишин козгоду. Анткени бул ишканалардын цехтеринде жашыруун чет өлкөнүн үлгүсүндөгү өтө таңкы истелген кийим-кечелер тигилип турган. Кылмышкерлер баарын байкаштыра, астыртан билгизбей Разаковдун аялына да өздөрү тиккен кундуз жакалуу пальто тартуу кылышат. Албетте Разаков аны билген эмес. Аялы да бул тууралуу ага эч качан айтпаган. Тергөө иши татаалдашканда кылмышкерлер пальто жөнүндө Разаковго жашыруун билдирип жардам сурайт. Мындай нерседен кабары жок Разаков иштин чоо жайын түшүнгөндө баары мыйзам жолунда болуусун талап кылат. Ошондуктан бүгүн текшерүүчү Разаковдун сунушу менен анын үйүнө келди. Ал кылмышкерлердин көрсөтмөсүнө ылайык берилген пальтонун жакасын сөккөндө артында тигилген фабриканын этикеткасы бар деп жазып бергендерин текшергени келди. Жолдош Искак Разакович. Водитель телефон çaldı. Бул жакка келе берсинби? Жарайт, бул жакка келе берсин. Макуланда. Позвольте. Да. Вот подтверждение их слов. Вот написано «Государственная фабрика, Киргизская ССР». И здесь написано название фабрики. Они специально сделали это. Как бандиты. Знали, что этот поступок рано или поздно всплывет наружу. Поэтому и хотели запутать вас в своих черных делах. Ну, а дальше разберется прокуратура. Хорошо. До свидания. До свидания. Кечир, Исхак. Мен мындай болорун билген эмесмин. Иштеген жериме кимдир бирөөлөрдөн туулган күнүңүзгө белекке деп бердитип жиберишиптир. Албайм десем дагы ой боюма коюшпады. Неге мага мындай кымбат баалуу белек берилип жатат деп ойлогон жоксуңбу? Же эмне, кийимиң жетишпейби? Жетишет, баары эле жетишет. Бирок жаңы мода, сизге чапчак, аябай жарашып калат экен деп кафедрадагы аялдар макташканынан азгырылып кетпедимби? Рауза, партия бизге чоң ишеним көрсөтүп, ушул республиканы башкарууну ыйгарып берген соң, мен таза ак иштеп, адилет башкарып, башкалардан да ушуну талап кылуум керек. Бул менин милдетим. Мен үй бүлөм, биринчи кезекте менин аялым. Бул жагынан мага жардам берүүгө тийиш. Өзүң билгенде биздин коом сени менен мага окшогон адамдардан турат. Эгерде сен ак болсоң, мен ак болсом, коом да таза болот. Ушуну унутпагын. Бул биринчиден. Экинчиден, эл экөөбүздү карап турат. Кандай кийинебиз, кандай сүйлөйбүз, балдарды кандай тарбиялайбыз. Эл баарын байкап көрүп турат. Түшүнөсүңбү? Биз аларга өрнөк болушубуз керек. Биз тууралуу жаман сөздүн айтылышына жол бербешибиз керек.